Assalamu алейкум, ардактуу көрүүчүлөр. Бүгүн бизде Кабар маалымат агенттигинде Ош шаарынын мэри Алмаз Мамбетов мырза конокто. Ишмердүүлүгүнө 1 жыл болду. Мына ушул 1 жылдын ичинде Ош шаарында кандай өзгөрүүлөр болду жана кандай өзгөрүүлөр алдыда болмокчу? Мына ушул теманын алкагында азын олак маек кылмакчыбыз. Ассаламу алейкум. Убактыңызды бөлүп бизге маек бергенге макул болгонуңуз үчүн алгач чоң рахмат. Саламатсыздарбы? Биринчиден туура ушул 1 жыл болуп калды. Мэрдин милдетин аткарып атканыма Ош шаарына келип, ушул Ошто иштеп, эми ушул келгенде ушул эң мындай чоң көйгөйлөрдүн баарын ушул бияктан бир сере карап, өз көзүм менен көрүп, анан ушул эмки жыл ушул былтыр келип август айында ушул 2021 жыл. Анан ушул 22 жылга биз ушул өзүбүздүн пландарыбызды, бюджетти бекитип атканда ушул акча каражатын каяк жака саптайбыз биринчи кезекте, кайсы көйгөйлөр биринчи орунда турат, ошолордун баарын биз изилдеп карап чыгып, ошо команда менен анан ушул азыр ошонун баарын ишке ашырып атабыз. Албетте бул жерде ушул келгенде эле эң эле биринчи элдин айтуусу көзгө көрүнгөн маселелердин бири бул ушул суу маселеси болчу. Негизи таза суу боюнча кандай иштер аткарылып жатат негизи? Качан Оштун эли дегиле жанагы ушуга чейин мен деле Ошто жашап келдим. Жазга жуук уже суу дегенде жүрөк зыркырай турган болуп калган. Жамгыр жаагандачы. Ошол көйгөйдөн Оштун эли арылабы негизи? Ушул жаан жааганда силер эмес, мен дагы ошентип калдым. Ушул уйку жок. Жаан жайт дегенде эле. Анан бул боюнча эми абдан чоң иштер жасалды. 1 жылдын ичинде биз ушул бул жанагы Азиатский банк развития деген бар, ошондон грант түрүндө 3 миллион доллар келмек. Ушул 1 жуманын ичинде, эмки жумаларда ушул биз тендерге жарыялагандабыз. Бул да ошол жана суу маселесин чечүү боюнча. Эми бул жерде ушул бизде суу маселеси абдан курч маселелердин бири да. Ушул биз Папан суу сактагычынан суу алып ичип аткандан кийин ушул быйыл жаан-чачын да көп болуп, аябай. Анан ушул суунун булганышы да абдан көп болду да. Анан эми биз азыр ушул жана Азиатский банк развития менен бул маселени ошо чечкенге аракет кылып атабыз. Мен дагы бир жолу айтып кетем, мына эмки жумаларда ушул августтун баш айында биз ушул тендерге жарыялаганга уже даяр болдук. Биз буга чейин абдан көп жумуштарды алып бардык. Бул грант түрүндө берилип аткандан кийин булардын дагы мындай бир өздөрүнүн требованиясы аябай күчтүү экен. Бирок ошонун баарын аткарып, ишке ашырып, мына азыр эми только ушул тендерди жакшы өткөрүп, андан кийин ушул суунун маселесин мен ойлойм ушул кеч күздө баштайбыз деп иш жүзүнө өтөт да булчу. Эми бул жерде ушул жана биз айтып келип аткан 2,4 километр суу түтүкчөсүн, турбаларды, миңдик турбадан экини алып өтөбүз, ошо коктулардан жана сел түшүп аткан жерден. Андан тышкары ошол жерге мындай бир сооружение салынат, ушул ак буранын жээгинде. Эми бул деле баягы 100% маселе чечилет деп мен дагы мындан алысмын. Ошо элге дагы айта кетет элем. Анткени дагы бир чоң проблема ушул быйыл биз жаан-чачындарда ушул жалгыз эле ушул коктудан келген суулардан эмес, Папандын өзүндө дагы проблема бар да. Папанын өзүндө да сел каптаганда суу булганды. Бирок бул эми бир 70-80% маселени чечет. Бирок калган жагын дагы бир жолу бар. Биз ошону дагы жакында эле алып келип, ошол жана мембранный очистка деп коет, ошону алып келип коюп көрдүк. Ал өзүнүн да иштешин жакшы көрсөттү, сууну тазалаганын. Анан азыр ошол специалисттер келишип, коюп, иштетип бир 2 жумадай иштетип көрдүк, күнү түнү иштетип. Анан эми азыр булар өзүнүн расчетторун чыгарып атышат. Ушул бир 10 күндүн ичинде ошо расчеттору да келет. Анан андан ары дагы ошол кандай дагы аягына чейин чыгыш үчүн бул маселени биз ошонун үстүндө иштеп атабыз. Таза суу маселеси дегиле чечилбей келгенде 20 жылдын жүзү болду. 20 жылдан мурун деле ошондой болчу негизичи. Анан ошол соңку 20 жылдан бери таза суу тармагын Ош шаарында бир эле киши тейлеп келет экен да, жетекчисичи. Анан баягы
же эптей албаганда же ал эмне себептен ал кишиге баягындай кызматынан кетпейт же бир эме болбойт, кайра эле ошол киши отура берет? Бул жерде эми ошол таза суунун жетекчисин күнөөлөгөн, жалгыз эле ал күнөөлөгөн деген мен туура эмес көрөм. Анткени анын үстүндө дагы мэрлер бар болчу, анын үстүндө баягы ошол суу чарбасын, Ош суу водоканалдын вице-мэрлеринин дагы куратору бар болчу анын үстүндө. Эми бул жерде менин оюмча ушул баягы башында мындай расчетторду туура эмес алышкан да. Ошондон ушундай маселелер келип чыккан. Негизи жоопкерчилик кимдин мойнунда болуш керек? Эми жоопкерчилик бул жерде эми жоопкерчиликке тарта турган болсо анда баарын тартыш керек болчу да. Бул жерде эми менин билишимче караганда эч ким жоопкерчиликке тартылган да жок бул боюнча. Бул баягы ошойдон же акчадан жок, же суудан жок болуп калды да. Эми бул жерде бул баягы кредит болуп атып, грант болуп атып дагы мындай көп мындай маани берилген эмес го деп ойлойм да. Эгер ошо өзүбүздүн бюджеттен чыкканда башкача болмок да. Азыркы учурда Оштогу имараттар, мыйзамсыз курулган имараттар боюнча иш аябай катуу жанданганы байкалып атат да. Бул боюнча сиздерде алгылыктуу иштер качан башталды? Негизинде эле жанагы Манас ата кафесинин окуясынан кийин башталбадыбы? Эми буга чейин мыйзамсыз курулуштар бар деп буга чейин деле айтылып келинген. Бул жерде деле жумуш буга чейин деле жүрүп аткан. Эми бул жерде эми баягы көбүнчө басымды биз ошол курулуп аткан көп кабаттуу этаж үйлөргө ошол жакты карап атканбыз да. Анткени ошол эң эле көйгөй маселе ошол болчу да. Баягы мыйзамсыз курулуштарды баштап алышып, андан кийин тиги ушул баягы бизде градсовет деген бар. Ошол градсоветтен өтпөй эле ошол баягы өз билимдик кылып ошол үйлөрдү баштап алышканда, азыр ошолордун баары сот иштери сотто. Сот менен бул иштерди азыр ушу алып барып атабыз, аягына чейин чыгарышыбыз керек. Бул жерден эми буга чейин мыйзамсыз салынып, уже элге сатып үйлөргө кирип алгандар да бар. Эми аларды мыйзамдаштырышыбыз керек. Айла жок, ушундай болуп калды. Эми бирок кийинки мына азыр биз буга катуу эскертүү берип атабыз. Азыр мыйзамсыз курулуштар башталганда эле бизге ошо эл өзү да чалып атат, шаардын тургундары. Биз ошол сразу баягы реакцияны бат кылып, ошол жерде эгер мыйзамсыз салынып аткан болсо, биз андай иштерди токтотуп салып атабыз. Анткени мындан ары мындайга биз жол бербешибиз керек. Эми бул жерде шаардын дагы ошол бир чети бул көрүнүшкө эми жакшы, баягы шаардын өсүшү бул кубандырат да. Бул экономиканын өсүшү дегендей. Анан шаар өзү дагы мындай жайылбай, ошол өйдө өсүш керек да. Өйдө этаж, шаар деген шаардай болуш керек. Анан эми баягы Манас ата чыгып кеткени бул Ошондон кийин бир аз жандангандай түс көргөнбүз да, чындыгында. Сиздердин иш алып баруңуздар, мисалы жанагы ошол эле тротуарлардагы, жана башка тротуарга чыгып кеткен, мисалы жанагы салон красоты дейбизби, чач тараштарбы, айтор бир катар ошондой жеке менчик ишканалар баягы красный линиядан чыгып кеткендер бузулуп атат да. Эми жок, бул иш болсо тротуарлар боюнча өзүңөр билгендей биз ушул жылы баягы официалдуу эмес, тротуар жылы деп өзүбүз мындай тамашалап айтканбыз. Анан бул дагы эл дагы туура кабыл алды. Биз ушу быйыл пландаштырылган 38 көчөнү деп пландаштырып атабыз. Эми акча каражаты канчага жетишерибизди ушул убакыт көрсөтөт. Бул дагы аракет кылып атабыз, ушу дагы акча каражат табып берүү. Биз ушу быйыл 30 миллиондон ашык сомду ушул жергиликтүү бюджеттен тротуарларга да бөлүп бергенбиз. Андан тышкары ушул мына президентибиз, министрлер кабинетинин төрагасы ушул республикалык бюджеттен дагы бизге абдан жардам берип атышат. Быйыл биз ушул республикалык бюджеттен 500 миллион сом акча тартып келип атабыз. Ошонун 150 миллиону бул дагы тротуарга деп бөлдүргөнбүз. Ошондо баш аягы биз 180 миллиондон ашык сомду ушул тротуарларга салууга жумшап атабыз да. Эми бул жерде баягы буга чейин деле ушул жеке ишкерлерге айтып келгенбиз. Ушул жакын арада тротуарлар салынат. Өзүңөрдүн жана чыгып кеткен тепкичиңердин баарын оңдогула, түздөгүлө, өзгөрткүлө деп
Анан кээ бирөө туура түшүнүп, кээ бирөө убагында жасап алышты. Анан баягы кээ бирөө ушул акыркы убакка чейин чоюп жүрүп алды. Ошон үчүн биз буларды бузганга уже мажбур болдук. Анткени биринчиден ушул биздин жарандарыбыз жөө басканга ушул кичинекей балдардын жана коляскалары менен кичинекей балдар азыр ушул тротуарларга чыгып баягы скейтборд, самокаттарын тееп атышат. Ошол мындай жалпысынан алганда эле ушул адамдар мындай жөө басканга мүмкүнчүлүк түзүп берип атабыз да. Мисалы, президенттин акыркы бир маегинде мындай да айтып атат да. Крыша деген түшүнүктү, крыша болуу деген түшүнүктү таптакыр жок кылабыз деп дегени мен айтты. Бизде мисалы Ош шаарында мына ошондой мыйзамсыз курулуштарга крыша болгондор бар бекен, аныкталдыбы? Бар. Мен дагы толук айта алам. Бар андайлар. Азыр ошолорду дагы крышасына карабай, мыйзам бузуу жолу болуп турса, эгер мыйзамды бузуп атса, эгер ошол мыйзамсыз курулуштарды салып алып иштетип атса, биз ошолордун крышасына карабай алып атабыз. Крышалары сизге тоскоолдук кылбайт а? Кыла албайт. Анткени бул жерде мындай менин артымда шаардыктар турат да. Шаардыктар муну туура кабыл алып атышат. Мисалы эми сиздин эле ошол командаңызда вице-мэрлерди айрымдарын ушундай сөздөр ээрчип жүрөт. Булар боюнча өзүңүз тактоо киргиздиңизби? Да, андай сөздөр бар. Баягы бизнестен келген вице-мэрлер бар арасында. Эми буларды биз дагы териштирдик, көрдүк. Чын айтканда андайга чын келбейт. Бул жерде прокуратурага да биз ошол сурандык, текшерип бергиле деп. Эгер мыйзамсыз болсо мен орун басарым болобу же менин досум болобу, мен анысына карабайм. Анткени мыйзам баарына бирдей болуш керек. Ошон үчүн баардыгы жоопко тартылат, эгер ошондой мыйзам бузуулар болсо. Ал вице-мэрлерди ээрчиген сөздөр чындыкка дал келбейт. Биз териштиргенде андай мыйзам бузуулар жок. Эми кийинки суроого өтсөк, мисалы, мен мырза, мисалы, турак жай, мамлекеттик ипотека тармагында кандай иштер жүргүзүлүп жатат? Эми ипотека чын айтканда ушул республикада, шаарлардын арасында, райондордун арасында ушул муниципалдык ипотекалык компания жалгыз эле ушу бизде Ошто бар. Өзүнүн ишин жакшы алып барып атат. Мына биз жакынкы арада 90 кабаттуу үйдү бүтүрүп, ошол жака элге ипотекага үйлөрдү бердик. Азыр мына жакынкы арада дагы бир айдын ичинде 80 кабаттуу үйүбүз бүтүп атат. Бүттү. Азыр эми ошол жака да комиссия иштеп атат, ошол жерге 80 батирлүү. 80 батирлүү дагы ошол биздин бир үйүбүз жакында берилгени турат. Андан тышкары ошол азыр баягы курулушу жарымдап калды. Эмки жылкыга ошол дагы бир 45 батирлүү квартира үйүбүздү дагы тапшырабыз деген планыбыз бар. Андан тышкары биз жакынкы арада дагы кайра жаңы үй баштап атабыз, ушул ипотекалык үйдөн. Анан эми бул дагы үй жетишпейт, бирок мындай шаардыктарга өзгөчө ушул муниципалдык кызматкерлерге жакшы мындай жардам тийип атат да бунун. Мамлекеттик ипотекалык үйдү алуу үчүн сөзсүз түрдө мамлекеттик кызматкер болуш керекпи же жеке тараптарды эле алса болобу? Жок, ал жерде андай мамлекеттик же муниципалдык кандай критерий менен берилет кызматкер деген жок. Ал жерде ушул мындай живая очередь деген бар да. Очередке ким турган, ким жазылган, ошолордун анын муниципалитетте иштейби же жеке ишкерби биз анысына карабайбыз. Эми ошол үйлөрдүн баасы тууралуу бир аз маалымат берип кетсеңиз, мисалы, мындан бир 5-6 жыл башта сизге чейинки мэрлерден дагы ушундай мамлекеттик кызматкерлер ипотекалык үй алган 6%дан. 6%дык көрсөткүч менен берген ал жылыначы. Андан кийин аны дагы ошондой бир ызы чуу окуялар чыкты да, кийин 4%га кыскартты. Дагы кыскартат экен деп жүрөт. Азыр сиздер берип жаткан үйлөр канча пайыз менен берилип атат? Биз берип жаткан үйлөр азыр биз 10 жылдык мөөнөткө берип атабыз. Анан биз 4% менен беребиз. Баягы мындай бөлүштүрүп санап келгенде бул 4%дан чыгып атат да. Үй 4%га жакын десем болот. Эми 4% бул сом менен. Бул доллар менен эмес, бул евро менен эмес. Бул сом менен. Азыр керек болсо инфляция мындан көп болот.
Ошон үчүн мен ойлойм бул абдан жакшы мындай бир условиялар. 4% сом менен бул эч жерде бир дагы банк бере албайт мындай үйдү. Ошту сиз туристтик шаар кылам деген бир максатыңыз бар да. Көп интервьюларыңызда айтып келесиз, Ошту туристтик шаарга айлантышыбыз керек дегенчи. Ошол максатыңыз канчалык деңгээлде ишке ашып жатат? Бир жылга чукул убакыт болуп калды иштеп жатканыңызгачы. Канчалык деңгээлде ишке ашып жатат, дагы кандай иштер жүргүзүлүп жатат? Эми ошол биз өзүбүздүн жанагы программабызды кабыл алып атканда, ушул 2022-2025 жылы келечекке татыктуу шаар деп биз ошол жерге туризмди эң бир негизги бир мындай бир экономиканын өсүшүнө, анан ушу шаардын оңолуп жасалышына, тазаланышына ошол туризмди койгонбуз. Муну биз бул боюнча биз иш алып барып атабыз, алып барабыз мындан ары. Туристтердин келгени бул жакшы. Азыр мына өзүңөр деле көчөдө байкасаңар, ушул башка улуттардан, башка мамлекеттен келген адамдар көп. Соңку учурда шаар ичиндеги парк, скивер оңдонгон нерселер салуу же мындай кайрадан оңдоп түзөө аябай жакшы жылышалы чындыгындачы. Мына ошол нерселерден дагы кандай, кайсы жактардан күтсөк болот мисалы? Жакшы суроо. Биз азыр ушул жакынкы арада проектсин өткөндө алып келишкен. Жоло Мамытов скверин жасайлы деген планыбыз бар. Өткөндө ошол проектсин алып келген, бирок чын айтканда мага өтө деле жаккан жок. Анан пайдалуу болсун депчи, ошол жерге кичинекей балдар ойноп турган жери сөзсүз болсун. Азыр эми баягы элдер чыгып парктарга отуруп китеп окуганга мүмкүнчүлүк болсун деген мындай бир менин өзүмдүн требованияларым болгон да. Керек болсо ошол жерге кичинекей библиотека кылып коелу. Аты Жоло Мамытов болгондон кийин кандайдыр бир ошол акынга тиешелүү туура нерселерди кошсок болот. Ошондой тематиканы айтып ошондой чыкканбы. Ошону азыр биздин курулуш башкармалыгы ошол мунун үстүндө иштеп атат. Жакынкы арада кайра дагы бир сире чогулабыз бул боюнча. Андан кийин баягы одобрениеден өткөндөн кийин анан биз муну тендерге жарыялайбыз. Мээрим паркы боюнча дагы алгылыктуу иштер жүрүп атат деп уктум. Мээрим парк боюнча Стамбулдан да биз ушул жакынкы арада эле Стамбулга барып келгенде Стамбулдан жанагы Стамбулдун паркында ошол мини Турция деген бар да. Биз ошондойду аналогду ошондой мини Кыргызстан дегенди жасайлы дегенбиз. Мээрим паркына, ошол эми эң ылайыктуу ушул мындай бир территориясына туура келген ушул Мээрим парк болуп атат. Мээрим парк азыр мамлекетке тиешелүү же? Мээрим паркы бул эми арендада турат азыр. Арендада турат, бирок мындай бизге керектүү убакта ал жерде пункт бар. Бизге керектүү убакта биз муниципалитет алып койгонго мындай мүмкүнчүлүгүбүз бар. Эми муну азыр биз ошол азыр Турциядан специалисттерди чакырдык. Алар келип көрүп, биздин жерибизге жараша проектсин жасап берели деп атышат. Андан кийин биз муну уже же өзүбүз алабыз, же болбосо муну биз мындай салганга конкурска чыгарабыз ошол проектиничи. Ал жерден эми ал маселе эмес, мен түшүнүп атам эмнени айтып атканыңызды. Бирок ал бул жөнүндө да сүйлөшүлгөн. Санариптешүү боюнча азыркы учурда Ош шаарынын абалы кандай? Ошол биздин жана айтып кеткендей келечекке татыктуу шаар деген программабызда ушул санариптештирүү бул дагы эң бир мен ушул 5 пункт, эң чоң 5 пункттардын бири да. Санариптештирүү боюнча эми бул жерде биз азыр мына жанагы эмки жумада, ошо августтун 2-синде, вторник күнү биз санариптештирүүнүн бир бөлүгүн десе болот. Бул биз ушул маршрут бусиктерге, биздин бусиктерге, маршруткаларга жанагындай телефон аркылуу, ушул приложение аркылуу кайсы бусик кайсы жерде кетип баратат, биз ошол программаны киргиздик. Ал GPS менен ошол атайын телефонго көчүрмө кирет. Ошондо биз мындай элге ылайыктуу кылалы деп атабыз да бул. То есть адам ошол аялдамада туруп өзүнүн керектүү маршруткасын канча убакытта келерин өзү билип турат, көрүп, каякта келатканын көрүп турат. Ошондой эле системаны биз автобус, троллейбустарга да киргизип атабыз.
Биз ошол жакынкы арада аларды да иштетип, тестовый вариантта азыр иштеп атат булар. Биз просто мындай азыр ошол жасап аткан иштерибиздин баягы толуктоолорун киргизип атабыз да ошол жергечи. Ошон үчүн мындай элге да азыр пока чыгара элек болчубуз. Бирок тестовый вариантта иштеп атат. Анан ошол 2 августта ушунун презентациясын биз кылалы деп атабыз. Андан кийин бул жерде дагы ошол элге мындай жарыялап, эл дагы ошону иштетип көрсүн деп атабыз. Анан баягы сентябрдын 1-inde окуу жылы башталат. Студенттер келет, окуучулар мектепке чыгышат. Ошого чейин биз да элдин мындай пикирин угалы деп атабыз да, кайсы жерде кандай бир мындай удобствосу, неудобствосу ошолордун баарын көрөлү депчи. Коомдук транспорттор демекчи, дагы ошол жаңы автобустар, жаңы ошол коомдук транспорттор кошулабы? Да, туура ошол мен жана айтып кеткендей, ушул бизге биз жакынкы арада ушул 50 автобус алып келип атабыз. Бул общественный транспорт. Бул жерден да бизге ошол өкмөттөн, президенттен жакшы колдоо болду. Ошол биз 5 жыл мөөнөткө 4% менен 50 автобусту ошол лизингке алып атабыз. Бул жерден ошол 31-чи взносун мындай 30%-ын 50 миллион сомду ошол бизге өкмөт тараптан колдоо болуп, ошол 30%ды өкмөт төлөп берип атат бизге. Калган 70%-ын болсо биз ушул жана айткандай 5 жылга 4% менен бөлүп ошол төлөп бүтөбүз. Бул азык-түлүк коопсуздугу боюнча сиздерде жакшы алгылыктуу иштер жүрүп жатканын угуп көрүп келебиз. Мисалы азыр ошол боюнча кененирээк айтып берсеңиз, мисалы. Да, туура. Дүкөндөр боюнча. Бул боюнча ошол бизде азыркы учурда биз ошол 3 социалдык аптеканы ачканга жетиштик. Бул ошол арзан баада ушу дары-дармектерди сатууга. Андан тышкары биз азыр мына 7 биздин муниципалдык аймактык башкармалыбыз бар. Ошол 7 муниципалдык аймактык башкармалыктын ар бирөөнүн территориясында биз социалдык магазин ачып атабыз. Ар бир ошол мапта бирден магазин деп. Бул магазиндердин дагы жарымынан көбү бүтүп калды. Жакынкы арада биз ошол 7 дүкөндү, социалдык дүкөндү бир убакта эле ачалы деп ошентип сүйлөштүк. Баягы четинен ачпай бир убакытта 7 жерде иштеп баштагандай болуп. Бул жерде эмне эң негизгиси бул жерде ошол биздин баягы этти биз прямой ушул фермерлер менен баягы мал кармаган ишкерлер менен сүйлөшүп атабыз. Ошол өзүнөн түздөн түз сатууну бул жерде ортомчулукту алып салып атабыз. Ошол баягы базар баасынан бир 10-15% арзан болсун деп өзүбүздүн требованиябызды коюп атабыз. Кудай буйрса жакынкы арада бул магазиндер дагы ачылат. Ал магазин мындай бир 2 бөлүктөн турат да, бирөөсүндө эт сатылат, бирөөсүндө болсо сүт продукциясы. Муну дагы ошол биздин өзүбүздүн да требованиябыз. Сүт азыктары, ошол айран болобу, сүт болобу, быштак болобу, сыр болобу, ошол именно Оштун производители болсун деп. Башка мамлекет эмес, даже башка областтан келбесин деп атабыз. Өзүбүздүкү болсун деп. Анткени өзүбүздүкү болсо бул биринчиден арзан болот, логистикасы жол кыскарат. Экинчиден бул өзүбүздүн ишкерлерибизди колдоо болот. Ошондой проекттин үстүндө иштеп атабыз. Азыр мен өзүм да жакында барып көрүп келдим, таанышып. Сапаты да жакшы салынып атканы. Азыр Кудай буйрса ушуну бүтүрүп алсак, андан кийин уже ушул жакынкы арада ачабыз. Азыркы учурда мына тазалыкта жаңыча бир системаларды деп койсок болобу, кандайдыр бир жаңылык киргизип атасыздар да. Ошолор боюнча кененирээк айтып берсеңиздер. Да, туура. Биз азыр ушул бир жаңы мусорду, ошол таштандыларды тазалоо боюнча бир жаңы системага өтүп атабыз. Жакынкы арада муну дагы биз көрсөтөбүз, презентациясын кылабыз. Азыр бул боюнча иштер жүрүп атат. Биз ошол баягы тазалыктын биринчиден бул убакытын үнөмдөө, экинчиден бул жерде жана сортировка деп коет, ошол сортировкасын. Анан үчүнчүдөн ошол райондорго элдин мындай
нааразычылык көп болуп атканда, таштандыларды келип чыштап, ал күн ысыкта анан жыттана баштайт экен. Биз ошондой нерселерден качып атабыз да. Ошол таштанды төгүлө турган жер, ошо жарандар үйүнөн чыгарып, ошол тегерек чети таза кармоону. Буну жакын арада биз көрсөтөбүз, мунда презентациясын кылабыз. Азыр пилотный проект бир жерге даярдалып атат. Эгер өзүн жакшы көрсөтсө, биз анда муну бардык шаардын бардык бурчуна киргизебиз. Бул анан эң негизгиси бул ушул жана жолдун боюндагы, унаа жолдордун боюндагы контейнерлерден айрылабыз. Биз ошолор жок болот. Биздин агенттикке керектүү кеп, маанилүү маек куруп бергениңизге чоң рахмат. Иштериңизге ийгилик.